Эми мына Фаберликтин заводу деп эсептей турган болсок, мына заводко прямо өзүңүз жазылып, 20%тен 80%ке чейин арзандатып аласыз дейбиз. Ал арзандатууларды кантип аласыз? Мына ушундай мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып отуруп, колдонуп отуруп аласыз. Эми ошол мүмкүнчүлүктөрдү потребительге жайылтуу үчүн дагы сиз бир нерсени билишиңиз керек. Мына ошол акциялардын, ошондой арзандатуулардын бири — накопительная программа Фаберлик Клуб. Фаберлик Клубда сиз ар каталог сайын үзбөстөн заказ койсоңуз, жазсаңыз 1000 сомдон жогору, сизде бонустар накапливаться этет. Ал бонустарды ар кандай подароктарга алмаштырып алсаңыз болот. Өткөндө прямой эфирлерди ким көргөн болсо, мына кийим кечелерди алдык деп, анан кийин толтура кремдерди сонун 1 сомго алып алдык дейбиз. Аларды кантип эсептейбиз? Фаберлик Клубту кайсы жерден табам десеңиз, мына приложение аркылуу кирип, үч сызыкты басасыз дагы, мына бул жерде Фаберлик Клуб бар. Сизге доступный баллдар монтип чыгып калат. Потрачено могу 5 баллга. Муну получить, получить, получить деп кете бересиз. Бул жерде бар жок списокду карайсыз, каалаганыңызды 50 баллга чейин неме кылсаңыз болот. Мисалы, салфеткадан алам десем, бешөөнү алсам, уже корзинкама добавить этилип калат.